Бул азык түлүк атайын өзгөчө баягы жаш балдар деп коет го, бөбөктөрдүн бир акциясы менен чогулган камкордук. Мына Ошубузда, Ак Тилекте Мираж Нуру деген балдар бакчасы бар, Мираж Нуру дегенчи. Мына ошол Мираж Нурудун дагы ошол баягы тарбиячылар, эжекилер ушул Рамазан айында акция уюштуруп, ошол балдарга өзгөчө баягы кайрымдуулукка үйрөтөйлү деп, ата энелери колдоп, монтип азыр беш баштык азык түлүк даярдалып турат. Ошого буларды ушул мусулман бир тууган эжекелерибизге, апаларыбызга балдарды бердирели деди эле. Биз анан эми балдар убар болбосун, биз эле өзүбүз эле тапшырып коебуз депчи, эми баягы бала бакчадагы балдардын жоопкерчилигин эске алдык да. Ошого Мираж Нуру балдар бакчасындагы жалпы ошол тарбия алып аткан балдарга, тарбиячы эжекелерге, жетекчилерге, анан өзгөчө ушул акцияны колдогон ошо апаларына дагы бериңиздер, сиз бата берип коюңуз, а.